Азыркы жаш келиндерге менин советим да, мына балдар, кичинекей балдарыбызды деген туура жазганды, окуганды, сүйлөгөндү үйрөтөлү да. Күндө эле тамак жасап, анан рецепт, анан кийин тиги эле үй жыйнаганды эмне кереги бар анын? Анын баарыбыз эле билебиз, ал күндүкү адат да, алчы көрүнүш да. А мындай биздин балдарыбыз деген баягы загран паспортундагы тамгалар менен, мисалы, бир документ толтурганда ошол тамгаларды жаза албай калтырап титирешет да чоң эле балдар. Андан көрө ушул кичинекей кезинен, азыртадан, эми ал поколение чоңоюп кетти, азыртадан кичинекей кезинен өзүбүз дагы окуп, англисче тамгаларды билип, үйрөнүп, орусча, кыргызча, англисче туура жазганды үйрөтүп коюшубуз керек да. Бул эми биздин кыргыздын сабаттуулугун жогорулатат да. Ошого басым жасасак. Тамак, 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 кайсы жерде көрсөң эле уборка, суборка, анын эмне кереги бар? Аны баарыбыз билебиз да уже, ал көнүмүш адат да ал.